Жума ичинде өлкө аймагында катталган окуялар жана бүгүнкү күнгө алынган кабарлар түрмөгү менен тааныштырган апталык программасы студияда мен Бакыт Бекболсунов. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү күнгө алынган кабарлар түрмөгүнө токтолсок. 2020 жылы Россия менен Кыргызстандын эри шаркак жылы деп жарыяланган, ал эки өлкөнүн ортосундагы мамилелерди мындан ары өнүктүрүүгө дагы бир стимул болду. Анын программасына 200-дөн ашуун иш-чаралардын тизмеси кирип, эки тараптуу өз ара кызматташууну активдештирүү жана биздин өлкөлөрдүн жарандарынын ортосундагы достук мамилелерди өнүктүрүү максаттарын көздөйт деп белгиледи. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров өкмөттүн Слово Кыргызстана гезитинин бүгүнкү 19 февральдагы санына жарыяланган өзүнүн макаласында. Мамлекет башчысы белгилешкен пландарга пандемия күтүүсүздөн түзөтүүлөрдү киргизип, мерчемделгендердин баары эле ишке ашпай калганын баса белгиледи. Эр шаркак жылынын салтанаттуу ачылышын гана өткөрүүгө жетиштик, бирок айрым иш-чараларды кайрадан түзүүгө туура келди. Россиянын Кыргызстандагы күнү жана Кыргызстандын Россиядагы эгемендүүлүк күнү онлайн режимде өткөрүлдү. Көп улуттуу Кыргызстандын элдин атынан мен эри шаркак жылынын мөөнөтүн узартууну сунуш кылам. Бул боюнча Россиянын жетекчилигинен колдоо табарыма ишенем деп белгиледи Садыр Жапаров. Аркыл жаратылыш кырсыктарынын сел, жер көчкү, суу ташкындардын коркунучу жогорулашы өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлеринин жогорку даярдыктагы режимге өткөрүү зарыл деп билдирди. Жаз жай мезгилдеги өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу боюнча онлайн кеңеш менен жүрүшүндө биринчи вице-премьер-министр Артем Новиков деп кабарлайт өкмөттүн басма сөз кызматы. Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өкүлдөрү аймактардын жаратылыш кырсыктарынын алдын алуу жана анын кесепеттерин жоюуга карай даярдыгын талдоо боюнча тапшырмалардын аткарылышы тууралуу маалымат беришти. Бүгүнкү күндө абал туруктуу, жер көчкү, сел кырсыктары күтүлүүчү жер тилкелеринде үзгүлтүксүз негизде мониторинг жана көзөмөл жүргүзүлөт. Жарандарыбыздын ден соолугун жана өмүрүнүн коопсуздугун камсыздоо үчүн баардык зарыл болгон алдын алуу иш-чараларын жүргүзүү керек. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги жана аймактардагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүктөрдүн аппараттары убактылуу турак жайларды жана калк үчүн баардык зарыл нерселерди даярдоону эске алуу менен өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу жана анын кесепеттерин жоюуга даяр болушу керек. Мындан тышкары калкты өзгөчө кырдаалдар тууралуу маалымдоо тутуму ыкчам иш алып баруусу тийиш, деди ал. Биринчи вице-премьер-министр өзгөчө кырдаалдар министрлигине өзгөчө кырдаалдарга дуушар болуучу тилкелерди үзгүлтүксүз мониторингдөөнү тапшырды. Өкмөттүн облустагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүктөрү жана өзгөчө кырдаалдар министрлигине жээктерди чыңдоо, селге каршы каналдарды, арыктарды тазалоо иштерин өз учурунда өткөрүү тапшырылды. Транспорт, архитектура, курулуш жана коммуникациялар министрлиги жана айыл суу чарба жана аймактарды өнүктүрүү министрлиги менен биргеликте үстүбүздөгү жылдын 10-апрелине чейин ирригациялык тутумдарды даярдоосу тапшырылды. Өлкөнүн бир катар облустарында алдыда абанын температурасы төмөндөшү күтүлүп жаткандыгын эске алуу менен айыл суу чарба жана аймактарды өнүктүрүү министрлигине жазгы талаа иштеринин жүрүшүнө үшүктүн таасир берүү ыктымалдыгына карай анализ жүргүзүүсү жана түшүмдү жоготуп албоо жана чыгашага кабылбоо максатында алдын алуу чараларын иштеп чыгуусу тапшырылды. Кыргызстандын президенти Садыр Жапаровдун жакында Россияга боло турчу иш сапары талкууланды. Бул тууралуу Кыргызстандын Россиядагы элчилигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, 2021 жылдын 18 февралында Москвада Кыргыз Республикасы менен Россия Федерациясынын ортосунда Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министринин орун басары Нуран Ниязалиев менен Россия Федерациясынын тышкы иштер министринин орун басары Андрей Руденконун деңгээлинде кезектеги тышкы иштер министрлер аралык консультациялар болду. Бул контекстте жакынкы күндөрү Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун Россияга боло турган алгачкы иш сапарынын маселелери тыкыр талкууланды. Ошондой эле тараптар мамлекеттик байланыштардын бекемделишин шарттай турган жогорку деңгээлдеги байланыштардын маанилүүлүгүн жана үстүбүздөгү жылга саясий жана маданий, анын ичинде Кыргыз Республикасынын Россия Федерациясындагы жана Россия Федерациясынын Кыргыз Республикасындагы кайчылаш жылы деп жарыялануусунун алкагында иш-чаралардын графигин белгилешти. Ош облусунун аймагында этти кайра иштетүүчү ири завод ачылат. Бул тууралуу өкмөттүн Ош облусундагы өкүлчүлүгүнүн маалымат кызматынан кабарлашты. Өкүлчүлүктүн билдирүүсүнө караганда, Кара Суу районунун айыл өкмөттөрүнүн биринин балансында турган мекеме этти кайра иштетүүчү ири ишкана катары ачылат. Мындан сырткары долбоордо бул аймакта консервант тар үчүн айнек, банка, бөтөлкө, капкак жасоочу бөлүмдөр да каралган. Долбоорду Ош облусунун башчысы Жарасул Абдраимов иштеп чыккан. Бул ишкана айыл өкмөттүн балансында гана болот, салыкты жергиликтүү бюджетке төлөйт. 500 жаран жумуш менен камсыз болоору болжолдонгон.
Ал үчүн жергиликтүү ишкерлер жеке салым менен инвестор катары акциянын ээси болууга шарттар каралган деп айтылат билдирүүдө. Учурда имараттын экологиялык бүтүмдөрү даярдалууда. Биз 70-чи жылдардагы Кыргызстандын эти деген брендти кайтарабыз. Кезинде Россия Федерациясында биздин мамлекетте өндүрүлгөн эт консервалары өтө чоң суроо талап менен алынып турган. Карасуу районунун аймагында 3 заманбап мал союуч ишканалар курулуп жатат. Ошолордун сыйроосу бул жерде даяр продукция катары экспортко чыгарылат деп билдирген Жарасул Абдраимов. Тийиштүү тармак жетекчилеринин катышуусунда өткөн жыйында. Россиянын Москва шаарында Спутник 5 вакцинасын Кыргызстанга жеткирүү маселеси талкууланды. Бул тууралуу Кыргызстандын Россиядагы элчилигинин басма сөз кызматы билдирет. Маалымат кылайык, 2021 жылдын 18 февралында Москвада Кыргыз Республикасы менен Россия Федерациясынын ортосунда Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министринин орун басары Нуран Ниязалиев менен Россия Федерациясынын тышкы иштер министринин орун басары Андрей Руденконун деңгээлинде кезектеги тышкы иштер министрлер аралык консультациялар болду. Ага ылайык соода экономикалык, энергетикалык, туризм, маданий гуманитардык, илимий, билим берүү жана башка чөйрөлөрдө эки тараптуу кызматташтык үчүн коронавирус инфекциясына каршы күрөшүү жана анын кесепеттерин жоюу боюнча биргелешкен иш-аракеттердин жолдору, анын ичинде Россиянын Спутник 5 вакцинасын Кыргызстанга жеткирүү маселеси талкууланды. Күн тартибинде тараптар эки тараптуу, эл аралык жана аймактык негизги маселелер боюнча ачык жана ишенимдүү пикир алмашып, Кыргыз-Россия стратегиялык өнөктөштүгүн жана союздаштыгын тереңдетүүгө болгон өз ара даярдыкты ырасташты. Ошондой эле тараптар мамлекеттик байланыштардын бекемделишин шарттай турган жогорку деңгээлдеги байланыштардын маанилүүлүгүн белгилешти. Мындан тышкары сүйүүдөгү жылга саясий жана маданий, анын ичинде Кыргызстандын Россиядагы жана Россиянын Кыргызстандагы кайчылаш жылы деп жарыялануусунун алкагында иш-чаралардын графиги белгиленди. Делегация башчылары эки тараптуу күн тартибинин негизги компоненттеринин бири болгон соода экономикалык жана инвестициялык байланыштардын деңгээлин карап чыгышты. Атап айтканда, экономика, айыл чарба, өз ара соода жүгүрүүсү үчүн жагымдуу шарттарды түзүү, энергетика, жер казнасын пайдалануу жана өнөр жай кооперациясы жаатында биргелешкен долбоорлорду жүзөгө ашыруу маселелери каралды. Маселелердин кеңири спектри боюнча кызматташуунун укуктук базасын кеңейтүүгө болгон ниеттер тастыкталды жана аны өркүндөтүү боюнча пикир алмашуу болду. Тараптар Бириккен Улуттар Уюму, ЭАЭП, КМШ, ЖККУ, ЭКУКУ жана башка ар тараптуу аянтчада конструктивдүү өз ара аракеттенүүнү улантууга даярдыктарын билдирди. Консультацияларды аяктап жатып, тараптар стратегиялык өнөктөштүктү жана союздаштыкты, ошондой эле Кыргыз-Россия кызматташтыгынын бардык чөйрөлөрүндөгү Кыргызстан менен Россиянын ортосундагы тыгыз кызматташтыкты андан ары бекемдөөнү ырасташты деп айтылат билдирүүдө. Кыргызстандык футболчу Айдана Оторбаева FIFPro Hero атайын сыйлыгына татыды. Бул тууралуу спортчу өзүнүн Facebook-тагы баракчасына билдирүү калтырган. Мен үчүн бул сыйлык өтө маанилүү. Ыктыярчылык ишмердүүлүгүм ушунчалык кубаныч алып келэрин күткөн эмесмин. Сыйлыкты аванс катары кабыл алып жатам. Алдыда жакшылыктын жана тынчтыктын тарабында болууга ынтызармын. Ошондой эле өзгөчө ыраазычылыгымды Соапшия кыймылынын ыктыярчыларына билдиргим келет деп жазган Оторбаева. FIFPro Hero 1965 жылдан бери дүйнөнүн профессионал футболчулардын укуктарын жана мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү болуп саналат. Программабызды улантабыз, эми кезекти кабарчыларыбыз даярдаган баяндарга берсек. Жума башында Бишкек шаарында Оогандан советтик жоокерлердин чыгарылышынын 32 жылдыгына арналган иш-чара болуп өттү. 1979 жылы 25 декабрда башталып, дээрлик 10 жылга созулган жарандык согушка Кыргызстандан 7000 жоокер барган. Алардын 1500 денесинен түрдүү жаракат алган. 400 адам майып болуп келсе, дагы 4 дайыны белгисиз жоголгон. Мындан 32 жыл мурда 1989 жылы 15 февралда кандуу согуш токтоп, аскерлер Оогандандын аймагынан чыгарылган. Мындан туура 32 жыл мурун 1989 жылдын 15 февралында советтик жоокерлер Ооган жергесинен чыгып кеткен. Согуш 10 жылга созулуп, бул жылдарда Афганистанда советтик армиянын 620 миң аскерлери, алардын ичинде 7000ден ашуун кыргызстандык жоокерлер өз милдетин өтөгөн. Жоокерлердин эрдигин даңазалаган иш-чара жыл сайын Бишкек шаарында жана республиканын башка аймактарында 15 февраль күнү өткөрүлүп келет. Быйыл да салткайланган эскерүү иш-чарасы Бишкек мэриясы тарабынан жогорку деңгээлде өткөрүлүп, саамалыкка согуш ардагерлери, курман болгон жоокерлердин ата-энелери жана шаар тургундары катышты.
өзімдін атыман, республикалы кенгесін атынан Афган соғысын ардагерлерін бүгінгі майрамызары мен де құттықтап кетейін. Қаларым, чинден солық ұзын өмір, бақуат жашуда жасасын, қырғыз елісте тыншылық болсын, соғыс бол болсын, соғыстың артын білесіздер, не олады? Өлкө талқыланат, хаос, қан төгілет, сон үшін қырғыз еліме тыншылық болсын деп қалап кетем. 1985 жылдын май айында аскердик милдетин аткаруу үчүн кызматка кеткен Мелис Иманкуловдун жакындары 2 жылдан кийин суук кабар угушат. Эжеси Гүлнар Кулмурзаеванын айтымында анын Ооган согушунда курман болгондугу тууралуу кабар 2017 жылдын жаз айында келген. Гүлнар айым энесин эскерип туруу үчүн жыл сайын дал ушул жерге келип турат. Ушу Афганистандан иним каза болгон. Иним 1966 жылы 12 октябрда туулган күнү болчу. 1985 жылы 11 майда Афганистанга кеткен. Ошо боюнча 1987 жылы майда кайра келмек, а 87 жылы марттын 23-үндө кабар келип гроптап келишкен. Азыр апам деле бар 80-де. Бирок ал бияка азыр келе албайт да. Анан мен жылда ушу ачылгандан бери жылда келем мен берге. А ошо инимди эстейм. Анан ушу туган бар үрүмө калат экен да. Канча жыл өтсө дагы жүрөгүмдө. Буга катар Ооган согушунда кыргыздын эр азаматтарынын 250-дөйү согуш талаасында окуп чыккан. Такталган маалымат боюнча 305-и 1-чи, 2-чи, 3-чү даражадагы инвалид болсо, 1,5 000 контузия алып, ар кандай жаракаттар менен күн кечиришет. Ушундай каргашалуу учурду келечек муунга жеткирүү, түшүндүрүү, аларды патриоттулукка үндөө менен ардагерлердин эмгегин баалоону окуп үйрөтүп тарбиялап келе жаткан Республикалык Баткен согуш ардагерлер кеңеши коомдук бирикмеси бул күнкү иш чарага да студенттерди окуучуларды атайын ээрчитип келишкен. Афганистердин бүгүнкү күнү менен куттуктап кетем. Силердин кылган кызматыңарга таазим. Бүгүнкү кылып жаткан жумушуңар жаштарга аскердик патриоттулукка тарбиялоого чакырыкты мааниси чоң деп эсептейм да. Биз болсо Республикалык Баткен согуш ардагерлер кеңешинин бирден биринчиден болупкан тапшырмалардын бири бул жаштарды аскер патриоттулукка тарбиялоо да. Мына бүгүн биз мектеп окуучуларын физкультурный академиянын студенттерин жана ошондой эле жаштарды алып келип катыштырып отурабыз да. Республикалык Ооган согуш ардагерлер кеңеши Россия Федерациясынын көмөгү астында согуш катышуучуларына көмөк көрсөтүп келишет. Бардыгы айына 6000 сомдон жөлөк пул алышса, оор жаракат алгандары жыл сайын Крымга ден соолуктарын чыңдоо үчүн жөнөтүлүп турат. Ал эми республикалык госпиталда бекет даарланышат. Бүгүнкү күндө республика боюнча 10 ашык ардагерлер басууга мүмкүнчүлүгү жок. Бакытбек Болсунов, Бакыт Жапаров, Азия ТВ, Бишкек. Ошто жактоочулардын ишмердүүлүгүнө тоскоолдуктар болуп жатканын, алардын үйүн тинтүүгө алышып, мыйзамсыз аракеттер катталгандыгын билдиришти. Жактоочулардын ишмердүүлүгүнө тоскоолдук жана кийлигишүү, мыйзамды одоно бузуу катары карагандар укук коргоо органдарынын ишине баа берилип, алар өз жазасын алышы керек деген талаптарды коюшууда. Темага кабарчыбыз токтолот. Тийиштүүдөн келди мыйзамдын чегинде биз жарандардын укугун коргой албай калышыбыз дагы мүмкүн. Жеңге каймана аты бар Кадыр Досоновдун жактоочусу Назгүл Сүйүнбаеванын үйүндө тинтүү жүргүзүп мыйзамсыз аракеттерге барышкандыгын анын кесиптештери айтып маалымат жыйынга чогулушту. Алар жактоочунун өзүнө эч кандай кылмыш аракеттер жок болсо дагы жактоочусу катары Досоновдун иши боюнча УКМК кызматкерлери анын үйүнө тинтүүгө алышкандыгын билдиришти. Досоновду задержание кылабыз дегендин оюнда Сүйүнбаеванын Назгүлдүн үйүндө бекинип отурат деген ой менен ошол ГКМБнын тергөөчүсү Исаков деген незаконный обыскага барган. Незаконный деп эмнени айтабыз биз? Незаконный деген бул ар бир адвокаттын кыймыл өзүнүн аракетинде, иш мезгилинде обыска кылыш. Биздин өзүңөрдү билесиңер, закон бар адвокатура, адвокатская деятельность боюнча. Ошонун 29-нчу статьянын негизинде если адвокаттын өзүнүн кыймылы, кыймыл аракетинде бир преступление болсо, аны бир гана генеральный прокурор менен анын заместители чечет. Адвокаттар өздөрүнүн ишмердүүлүгүндө алгачкы жолу мындай мыйзамсыз иштерге туш болуп жаткандыгын айтышат. Буга чейин айрым жактоочулардын ишмердүүлүгүнө бут тосууларды эске албаганда жактоочу Сүйүнбаеванын үйүндө жүргүзгөн тинтүү иштердин алардын ишмердүүлүгүнө зыянын келтирет. Обыск — это плевок в лицо всех адвокатуры.
Это плевок со стороны не то, что вот это, там сейчас сотрудники ККМБ говорят, что это сделали опера, что мы не знали, что это адвокат Сумбаева. Никогда не надо забывать, что у нас Гуль Сумбаева, муж также работает, он является полковником, также он работает в службе ККМБ, работает. Непосредственно все знают этот дом. Также, значит, я считаю, что это беззаконие. Бул иш боюнча жактоочу Назгүл Сүйүмбаева Ош шаардык сотуна кайрылган. Ош облусунун прокурору ошол мыйзамсыз делип жаткан өтүнүчтү колдогон. Бирок тергөө үчүнүн өтүнүчүнө карабастан сот мыйзамдуу жана объективдүү чечип берген. Учурда Назгүл Сүйүмбаева Бишкек шаарында болгондуктан жактоочу менен телефон аркылуу байланышып, андан төмөндөгүдөй жооп алдык. Тергөөчүнүн колунда соттун чечими жок болгон. Бул мыйзамсыз нерсе болгон. Бул боюнча мен Ош шаардык сотуна да даттандым и Жактоочулардын ишмердүүлүгүнө тоскоолдук катары дагы бир мыйзамсыз аракеттер жүрүп жаткандыгын билдиришти. Алардын ишмердүүлүгүндө кардар менен ички иштер бөлүмдөрүнүн аймактык башкармалыктарына киргенде жактоочуларга тиешелүү болгон буюмдарын алып, ручка кагаз менен гана киришсин деп чыгышкан дешет. Бул боюнча жактоочулар тиешелүүлөргө кайрылуу жолдошкон. Биз жактоочулар келеткенбиз, биздин да буюмдар алып салынат экен. Бул эмнеден болуп атат? Себеби өзүңөр билесиңер, тергөөдө болгон пыткалар, тергөөдө болгон мыйзамсыз аракеттердин бардыгы интернетке чыгып кеттат. Мунун бардыгы адвокат тартып чыгарат. А ушуларды өзүнүн мыйзамсыз аракеттерин страховка кылыш үчүн бизден телефондорду, видео, аудио тартуучу аппараттарды калтырат экенбиз, анан ушул кагаз ручка менен тергөө өткөн. Булдай бир адвокатура Кыргызстанда эмес, жалпы эле биз жашаган аймак Орто Азияда, СНГ-да же вообще адвокаттын тарыхында жок, чтобы адвокаттын сумкаларын алып коюш. Тергөөгө киргенде наравне с подзащитным. Жогорудагы иш боюнча шаардык андан кийинки облустук сот дагы мыйзамдыгын белгилеп токтом чыгарган улуттук коопсуздук кызматы иш каралып жаткандыгын билдирет. Бардык тергөө иш-чаралары соттун санкциясынын негизинде жана Кыргыз Республикасынын жазык процесстик мыйзамдарынын негизинде жүргүзүлдү. Жактоочу Болот Баятов мыйзамда президент, депутат сотторго жана жактоочуларга кол тийбестик беренеси бар экендигин айтып, мындай тиреш келишпестик укук коргоо органдарына зыянын гана тийгизет деген пикирде. Эгерде жогорудагындай окуялар болуп, жактоочунун үйүнү тинтүүгө алып, жанын кандай бир суракка чакырып, басым жасалып отурган болсо, бул демократиянын негизги принциптерине доо кетип калышы мүмкүн. Себеби бул жерде жактоочу эркин болуш керек. Анын иш аракеттери, анын жасап жаткан аракеттери бардыгы мыйзам ченен мыйзамдын негизинде болуш керек. Ал эми жогорудагыдай президент бул биздин укук коргоо органдарына жакшы авторитет алып келбейт. Башкача айтканда, демократиянын негизги принциптерин, негизги өзгөчөлүктөрүнө бузуп койгонго жагдай алып келип калышы мүмкүн. Жактоочулардын ишмердүүлүгүнө тоскоолдук жана кийлигишүү мыйзамды бузуу катары карагандар укук коргоо органдарынын ишине баа берилүүсүн талап кылып, бийликтен алар өз жазасын алышы керек деген талаптарды коюшууда. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Бишкекте Этномедиа онлайн кинотеатрынын расмий ачылышы өттү. Аталган онлайн кинотеатрдын негиздөөчүсү белгилүү кинорежиссер Сүйүн Откеев. Этномедиа бул Кыргызстандагы контентти көп эң ири онлайн кинотеатр. Алардын каталогунда кыргыз, орус тилинде 300-дөн ашык тасмалар, мультфильмдер жана сериалдар киргизилген жана автордун укуктары сакталган. Телекомпаниялар контентин толтурууга эми Этномедиа менен келишим түзүп, иш алып барса болот. Ал эми YouTube-та кыргыз кинолору ирээти менен өчүрүлөт. Темага Зинаида Алмазбекова токтолот. Кыргызстандагы кино жаратмандардын тарыхында чоң бурулуш болду. 17 февралда Бишкек шаарында Этномедиа тагырагы онлайн кинотеатрынын расмий ачылышы өттү. Этномедиа кинотеатрынын режиссер Сүйүн Откеев негиздеп ачылуу аземине кыргыз кино жаратмандары, актерлор, маданият өкүлдөрү чакырылып, Кызыл лентаны кесүү аземи Кыргыз Республикасынын эл артисти залкар актриса Жамал Сейдахматованы эскерүү менен башталды. Онлайн кинотеатр Этномедиа.
Этномедиа Кыргызстандагы контенти көп, эң ири онлайн кинотеатр. Кыргыз фильмдин архивинен атайы келиши менен кыргыз жана орус тилинде 300-дөн ашык тасмалар, мультфильмдер, сериалдар этномедиа каталогуна жүктөлүп, дүйнөнүн ар кайсы бурчунан мекендештер өз табитине жараша каалаган киносун көрүүгө мүмкүнчүлүк алды, дейт этномедиа онлайн кинотеатрынын негиздөөчүсү кинорежиссер Сүйүн Отукеев. Албетте, биз азыр буга чейин 50-гө жакын киностудия менен келишим түзүп, кыргыз фильм баш болуп, ошолор менен расмий түрдө иштеп атабыз. Муну биз бир эле баягы биринчи ачылганда YouTube канал кылып ачылганбыз да. Эми ошо YouTube каналды жаап, ошол онлайн кинотеатр кылып, атайын сайт ачып, приложение ачып, ошентип иштеп баштадык. Автордук укук буга чейин аябай тепселенген, чындап эле баягы качан көрсөң киночулар баары ыйлап эле жүргөн да. Ошо дисктерди контролдой алышпайт, YouTube'ды контролдой алышпайт. Бирок буюрса ошол нерсе акырындап мындай токтолуп келатат. Дароо токтотуш кыйын, бирок мына биз 2017 жылдан баштап иштеп келатабыз. Көп эле мындайча айтканда жылыш бар. Мына телеканалдардагы көбүнчө баягы уруксатсыз койгон учурларда кездешкен да. Эми азыр телеканалдардагы расмий түрдө мындай иштеп, мындайча айтканда авторлордун укугу, авторлордун эмгеги баалана баштады. Өзгөчө кино ишмерлери үчүн аябай чоң бир жаңылык деп ойлойм. Ошондой эле баягы чет өлкөдөгү мекендештер үчүн да аябай жакшы жаңылык. Себеби мурун баягы качан YouTube'ка чыгат деп 1-2 жыл күтүшчү эле да. Эми азыр андай болбойт. Дароо эле бул жактан онлайндан көрө алышат. Баасы дагы арзан, мисалы да 95 сом бир жаңы кино. 95 сом болот. Ал жакта баягы тура берет канча болсо делечи. Мисалы кинотеатрларда бир аз эме болуп калат, залдар чектелүү болгон үчүн кээ бир убакыттан кийин алынганга туура келет. А бизде андай проблема жок. Дайыма бир ай, алты ай, беш ай тура берет, бир жыл болсо эле тура берет. Кыргызстанда онлайн расмий каналынын пайда болушу менен кино жаратуучулардын арасында оң жана терс таасири тууралуу кинорежиссер Бактыбек Мукул буларга токтолду. Бул жакшы нерсе, бир жаман жери да бар. Бир нерсени айтайын, эмне өкүндүрөт? Ушу мамлекеттик киностудия бар, ошо мамлекеттик кино департаменти бар да. Ошолор кыла албаган, ошолордун жумушу болчу, ошолорду кыла албаган нерсени Сүйүн Отукеев жасап кеткени бул аябай жакшы нерсе болду да, бир чети. Бирок ушуну ушунча кинону ушу элге таратуу пропаганда боюнча ушу кино департаменти, ушу биздин кыргыз департаменти кинонун башында тургандар кылыш керек эле мунучу. Бул эмнени айт, муну менен эмне болуп аткандыгы белгиленет. Себеби бул киного мындай кайдыгерлик караган адамдар отурат да биздин жогору жакта. Кайдыгерлик карай, кино эмне экенин, кинонун өскөнүнө булар мындай салымын кошпогон адамдар отургандыгы үчүн айла жоктон келип мынакей жаштар мына жакшынакай этномедиа деп мындай кинотеатрды ачып отурушат. Бул кыргыз эли үчүн керек. Биздин ошо атайын ошо тармактагылар кылбаган ишти буугалдар кылып аткан мени сүйүндүрөт. Ал эми кыргыз фильмде СССР убагында кассетага тартылган бир топ тасма санариптен өткөрүлө электеген жана YouTube каналдагы кыргыз фильмдер ирети менен өчүрүлөт деген ойлорун билдирди. Буюрса, эгер сапаттуу кылып санариптештирип алсак, биз жеке эле бул онлайн платформа эмес, бүтүндөй Кыргызстандагы жайгашкан телевидениялардын баарына өтүнүч кат менен кайрылабыз. Болгон эски баягы сапатсыз жазылган санариптештирилген кыргыз кинолордун баарын жок кылып, анын ордуна биз сапаттуусун сунуштап берет элек да. Анан түздөн түз бизге кайрылбай деле, мисалы үчүн этномедиага дагы биз мүмкүнчүлүк бергенбиз, алар дагы Кыргызстандын территориясында башка телевидениялар менен келишим түзүп, алар менен да иш алып бара алат. YouTube каналынын дагы ал жерде каналдан фильмдерди өчүрүү маселеси каралат. Эми аны мен жалгыз чече албайм, аны көркөм кеңеш же болсо жалпы коллегиялык жыйында бул маселени көтөрүп, аны ошол жерден чечебиз деп ойлойм. Белгилей кетүүчү жагдай, кыргыз фильм менен келишим түзө элек телекомпаниялар эми этномедиа онлайн каналы менен келишимдин негизинде иш алып барышса болот.
Акыркы жылдары Кыргызстанда күнөскана чарбаларынын саны өсүүдө. Өлкө 2015 жылдын майынан тарта Евразиялык экономикалык жана бажы биримдигинин толуккандуу мүчөсү болду. 2011 жылдан бери бажы биримдигине кирүүдөн баарынан да айыл чарба азыктарын өндүрүүчүлөр утушка ээ болушат деп убадалар берилип келет. Аймактарда бул тармак кандай өнүгүүдө, эмне көйгөйлөр бар жана маселе кантип чечилип жатат? Кабарчыбыз Гүлжана Жыматова айтып берет. Жыл бою даяр азык-түлүктөрдү сатуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болуу үчүн өлкөдө жашылча жемиштерди өстүрүүчү күнөскана чарбаларын куруп иштетип башташкан. 2019 жылы жашылча жемиштерди өстүрүү менен алектенген Зиядин ата айыл чарба комплексин негиздеген ишкер Тепе Коргон айыл аймагындагы 12 гектар жерге ээлик кылат. Анын азыр 4 гектарына күнөскана орнотулган. Күнөсканада помидор, бадыран, капуста, көк чөптөр өстүрүлөт. 150 чейин кызматкер бар. Алардын орточо алган айлык маянасы 15 000 сомду түзөт. Кышын жайын деп бул жерде сезонный иш болот. Сезон убагында бул жерде 100 ашык адам иштейт. Анан сезон азайганда адам азаят саны. Бирок аялдар шунда да 25 кем болбойт да. Күнөскана иштетүүнүн өзүнө ылайык түйшүктөрү бар. Анын бизнесин өнүгүшү үчүн акча жана эң башкысы күнөскананы жылытуу жана арзан энергия ташуучу заттар керектигин белгилешет. Адистердин жардамы менен төмөн дегенде эле 17-18 градус жылуулук дайын сакталып туруусу керек болот. Ысылы нымаларды беребиз. Куда бренерлерге. Жер семирткичтерди кышында, жазында да беребиз. Жылытып туруу керек дайыма. Бул күнөсканада да жылуулукту мындай жабдуулардын жардамы менен дайыма текшерип турабыз. Нумаларыны көрсөтүп айтып берип турады. Шунга карап хава берамыз ысып кетсе. Алгачкы түшүмдө алар ички рынокко сатат, бирок жакынкы келечекте күнөсканалардын санын көбөйтүп, азык-түлүктөрүн чет өлкөгө экспорттоп баштоону пландап жатышат. Чарбанын кызматкерлери өлкөнүн ички базарларын жана Евразия биримдигинин мейкиндигинин рыноктарын талаптарына жооп бере турган сапаттагы жашылча жемиштерди өндүрүп, экспорттоого багыт алышты. Ички базарда сыртта келген азык-түлүктөр тоскоолдук жаратып, өзүбүздүн өндүрүлгөн продукттун баасы түшүп кетүүдө. Түркменстандан келип атат. Мурун Түркменстандан келбейт эле. Ал Түркменстандан келип атат. Эми Түркменстанда мен угушум боюнча газ аябай арзан, жумуш күчү арзан. Анан ошол жердин аба ырайы да ыңгайлуу болгон үчүн ошол жактан келген нерсе биздин продукциянын баасын төмөндөтүп, кичине мындай эмеге тоскоолдук болду. Анан жана Түркмени Тажикстандан, Афганистандын эмеси келип атат базарга, бадыраңдары. Алардан кыйла бизге тоскоолдук болуп атат. Бирок жана сапаты боюнча биздин эме продукциябыз алды да. Снеговая нагрузканы көтөрдү да? Снеговая нагрузканы көтөрдү. Шамал быйыл аябай күчтүү погода болду. Кечээ шамалды дагы көтөрдүк, бардыгын көтөрдүк. Дыйкандар продукцияны татыктуу баада сатуу, экспорттоо маселесин көтөрүп келишет. Өкмөттүн Ош облусунун аймагындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Жарасул Абдраимов айыл чарба азыктарын өндүрүү жана экспорттоо маселесин жеке ишкер менен талкуулады. Жашылча жемиш, мөмө жемиштерди экспорттоо жаатында Орусиянын бир катар областары менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Мен азыр ойлоп атам, Пермь областы, Свердловск областы, анан кийин Челябинск областы мына жакында мага уже кат келди. Кемерово менен Иркутск областарда. Ошолорго мен өзүм чыгышым керек. Жакын арада чыгып барып ошол губернаторлор менен сүйлөшүп, анан ишканаларын, чоң-чоң ишканалары менен жолугуп, алар менен жетекчилери менен жолугушуп, профсоюздук уюмдары менен жолугушуп, ушул иштерди бүтүрүп берсем, дыйкандар үчүн жакшы болот эле дейм. Булар өстүрүп өнүктүргөн жемиштердин бир баягы сатылбай калды деп былтыр болгон окуя болгон экен. Өстүрүлгөн капусталар талаада ыргытышкан күндөр болушкан экен да. Ошого жеткирбеш керек. Өткөн жылы жалпы Араван району пандемиялык кырдаалга карабастан Орусияга 150 тонна басай капустасын экспорттогон. Райондун аймагында 300 жакын күнөскана бар. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу. Бул апта калган жаңылыктар мына ушулар болду. Ушул жана башка кабарлардын топтому менен 3w.asiatv.kg сайтынан жана Facebook, Instagram баракчаларыбыз аркылуу дагы таанышып турсаңыздар болот. Эмки аптанын жагымдуу жаңылыктарынан көрүшкөнчө аман болуңуздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын.